Атагага Тырменин таанылган Нурчи Сапар Эркебаев 37 жашка толду. Ал 2005 жылдан бери кандай өзгөрдү? 14 жыл мурда атагага дуэти менен калың элге таанымал болгон Нурчи Сапар Эркебаев бүгүн 37 жашка толду. Бир кездеги жылдыздын 14 жыл аралыгында өзгөргөн сүрөттөрүн сунуштайбыз. Сапар Эркебаев Ош облусунун Карасуу районуна караштуу Башбулак айылында туулуп өскөн. Ал 2005 жылы сахнага чыгып, чыгармачылыкка аралаша баштаган элге Артык Саетов менен биргеликте атага кат, мен бай кошурлар менен чыгып, белгилүү болгон. Андан кийин жеке ырчы катары коштошу, унутам сени, жалдыратпачы сен мени жана башка муңдуу ырларды жараткан. Чыгармачылыкка кадам таштаган 2005 жыл. 2008 жыл ырчы продюсери Дана жана ырчы Мери Шакулина менен. 2009 жыл. 2010 жыл. 2011 жыл. 2012 жылга чейин шоу чөйрөдө иштеген. 2013 жылы экинчи ирет үйлөнгөндөн кийин ырдоону токтоткон. Түгөйлөр 2014 жылы уулдуу болушкан, андан кийин кыздуу болушкан. Учурда ырчы Дордой базарында соода кылат. Ал Супер Уфо гезитине берген маектеринин биринде чыгармачылыкка балдары чоңойгондо кайта турганын билдирген. Маалымат булагы Супер Кежи сайты. Жазды ата балага Айланып кетсин садагам Жашыты видин атаңды мойнуңа алып Катаңды зар болып менин батама Жашыты видин атаңды мойнуңа алып Катаңды зар болып менин батама Cara